Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз көрүп жаткан Алатоо 24 каналы ишилгери программасы, студияда Амантур Төрөбаев, Кутман Гүнүңүздөр менен. Жаз мезгилинде бир топ табигый көрүнүштөр орун алып, кээ бирде ал кырсыктар менен коштолгон учурлар көп эле кездешет. Буга байланыштуу өзгөчө Кырдаалдар министрлиги сел жүрүү жана жер көрүшкү коркунучтарынан улам кооптуу аймактарда жашагандардын сак болуусун эскертип келет. Быйыл аба ырайынын жаанчылдыгынан улам кооптуу аймактарда сел жүрүү коркунучу бар. Ал эми тиешелүү министрлик табигый көрүнүштөргө карата кандай иш чараларды өткөрүп келет? Алдыда кеп кылабыз. Ишилгери программасынын өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин калкты жана аймактарды коргоо башкармалыгынын башчысы подполковник Дайырбек Каримов студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Студиябызга кош келиңиз. Алгач эле быйыл мынакей жаз мезгили жаанчыл болуп баштады. Азыркы этапта өлкөдө кооптуу канча аймак бар, ушул сел коркунучу бар? Жалпы биздин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы мониторинг жана божомолдоо жүргүзүү департаментинин адистеринин жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте изилдөө иштерин жүргүзгөндүгүн натыйжасында республиканын аймагында жалпы 5000ден аштуу кооптуу участок, табигый кооптуу участоктор бар. Алардын көпчүлүгү ушу жер көчкү кооптуулугу бар участоктор. Андан сырткары жанагы суу ташкындары, дарыялдагы суулардын көтөрүлүшү, ташкылоо жана башка ушу кар көчкү коркунучу окшогондор изилденип чыгып биздин департамент адистери тарабынан ары жылы өзүнчө атайын китепче болуп даярдалып кооптуу участоктарда тиешелүү иштерди жүргүзүү боюнча жергиликтүү бийлик органдарына өткөрүлүп берилет жана өзүбүз бул багытта да жумуштарды алып барабыз. Анан кийин эң негизи эле өлкөдө эң көп кайсы аймак кооптуу деп эсептелет? Негизи бул боюнча жаратылыштын кырсыктарынан караганда бул жанагы техногендик эмес табигый кырсыктардан караганда негизинен өлкөбүздүн түштүк жагы бул негизинен сел кооптуу участоктору болуп жана жер көчкү кооптуу участоктор, таш колоо ушу өзгөчө кырдаалдын тез кайталанган айылдар ба участоктор болуп бул Ош облусунун аймактары, айыл аймактары, райондору жана Жалал Абад жана Баткен облустар ушу 3 облусунан көп катташат. Дайырбек Абдырсулович, мынакей эң көйгөйлүү маселеге кайрылсак, мисалы кооптуу аймактан көчүрүлгөн тургундарга компенсация төлөнөбү, анан кийин компенсация алып туруп, кээ бир ушул жашоочулар кооптуу аймактан көчпөй койгон учурлар да көп кездешет. Жакшы суроону бердиңиз. Бул боюнча жалпы республиканын аймагында статистикага токтоло кете турган болсок, бүгүнкү күндө биз экиге бөлүп карайбыз да баягы кооптуу участоктор жашап жаткан жарандарды. Мамлекет тарабынан жеңилдетилген судаларын алып, жер тилкесин коопсуз участоктон алып жана көчпөй жаткан жарандарыбыз бар жана ошол эле жардамдарды жана жер тилкелерин албай туруп көчпөгөндөр бар да, ушул эки багытта жумуштар жүргүзөбүз. Жалпы көчүрүлүүгө кооптуу участоктордон тийиш болгон республиканын аймагында азыркы учурга 3985 турак үй бүгүнкү күндө турат. Алардын ичинен мамлекеттен жардам жана жер тилкесин албагандар, көчүрүлбөгөндөр 1408. Ошол эле учурда тилекке каршы өзүлөрүнүн өмүрүн тобокелдикке салып, азыркы учурда мамлекет тарабынан жеңилдетилген судаларды алып, башка жактан коопсуз жайдан жер тилкесин алып, ал жакка турак үйлөрдү куруп, анан бирок дагы эски участоктордо жашап жаткандардын саны 2577. Алардын ичинен жер көчкүдөн көчүрүлүүгө тийиш 3950, жалпы 3980. Ал эми сел жана жээккер жасан 298 жана башка өзгөчө кырдаалдын түрлөрүнөн көчүрүлүүгө тийиш болгондор булар 97. Ал эми жарандар сиздерге кайрылабы, кооптуу аймакта жашап атабыз, компенсация төлөп бересиңерби, көчүрөсүңөрбү деген дагы мындай кайрылуулар барбы? Рахмат, бул бойдон жакшы суроолорду бердиңиз. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ушу тилекке каршы азыркы чейин жарандарыбыз кайрылып келет. Кайрылганда дагы өзгөчө кырдаалдар министрлигине арыз жазып кайрылышат да, бизге соода бергиле. Өзү функциябызда бизден акча берүү жагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинде жок да. Бизде болгону жаранды коргоонун комиссиясы менен биздин мониторинг департаментинин адистери жеринде көрүп кооптуу участок экенин аныктагандан кийин ошол кооптуулугу жайылып жете турган жердеки турак үйлөрдүн баарын коопсуз жайга көчүрүү боюнча атайын корутундуларды беришет. Ошол эле учурда өзүңүздөргө, угармандарга, көрөрмандарга маалымат иретинде айта кетейин. 2017 жылдын 1-январынан баштап республикабызда баягы милдеттүү түрдө камсыздандыруу мыйзамы кабыл алынгандан бери ушу мамлекет тарабынан жеңилдетилген судаларды берүү токтотулган. Азыркы учурда турак үйлөр өзгөчө кырдаалдардан жабыркаса мамлекет тарабынан акча берилбейт.
ошону баса белгилеп айттым деп да. Ошон үчүн алдын ала ар бир адам өзүлөрүнүн турак үйлөрүн бир жылга бир жолу камсыздандыруу ушу мыйзам ишке киргенден баштап баягы суда берүү токтотулган. Сиздерден убакыттан пайдаланып суранып кетет элем, урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде үйлөрүңүздөрдөн бир кандайдыр кооптуулук жарала турган болсо же алдын ала ушундай шек пайда боло турган болсо, эртелеп ар бир жараныбыз турак үйлөрүн камсыздандырып алган болсо, ошол кийин кандайдыр өзгөчө кыдаалдын таасири тийген болсо, камсыздандыруу фонду тарабынан жардам берилет. Ошол кооптуу аймактарда сел жүрүү коркунучу бар жерлерде түшүндүрүү иштери кандай жүргүзүлөт, жыл сайын кандай өткөрүлүп келет? Жанакы кооптуу участоктарда жашап жаткан жарандарыбызды коопсуз жайга көчүрүү боюнча бул жакы нормативдик укуктук актылардын негизинде бул жергиликтүү бийлик органдарына милдеттендирилген жаранды коргоонун мыйзамынын негизинде дагы. Бирок ошого карабастан, биз сыртта карап турбастан жергиликтүү бийлик органдары менен чогуу түшүндүрүү иштерин жеринде жүргүзөбүз жана ошондой эле кооптуу участоктарды жылына бөлүп алып туруп ошол жерлерге атайын биздин адистер тарабынан барып же элди окутуу маселесин дагы түшүндүрүп жүргүзүп жатабыз. Кээ бирки бул эми коопсуз жайга жарандарыбызды турак үйү менен жалпы көчүрүп жашоосун көчүрүп кетүү бул комплекстүү иш чара болуп эсептелинет да. Кандайдыр бир биз жер участогун бөлүп берип анан акчасы табылып калса турак үйлөрүн куруп алган болгон учурда дагы, бирок биз жанакы маселелери мамлекет тарабынан жалпы ушул коомчулукта чечилбей туруп атат да. Баякы айылда кеңири жерде жашап жүрүшкөн да, анан биз алып барып 6 сотукка же 5 сотук жерге эле там мал менен кошо жерге киргизебиз дагы. Ошол эле учурда жарандарыбыздын жайыт жерлери ошол эски участокто калат, мал баягы эгин талаалары калат, баягы картошка башка дүйнөлөрү мал негизинен ушу мал жайыт жерлери ушу эски участогунда калат, анан баягы эгин чөптөрүн жыйып келген жактар ушул эски жагында калып, ошол эле учурда ушу талаадагы малдары баягы 4 сотук участоктун ичине батпай калат дагы эле, ошонун себебинен кайра эле эски участоктарына кетип калып атат да. Ушул маселелерди дагы жеринен чечсек болот, бирок мен убакыттан пайдаланып дагы кайрылат элем, мал жана андан башкалар бул адамдын өмүрүн сактап кала албайт да, ушуга көңүл бурсаңыздар. Негизи ар бир жараныбыз кооптуу участокто жашап жаткан болсо ал ошол эле өзүнүн өмүрүн тобокелдикке салбастан ошо өзүлөрүнүн үй бүлө мүчөлөрүн, балдарын, жаш неберелерин, үй бүлө мүчөлөрүн өмүрүн дагы тобокелдикке салбаса деп мен суранып кетет элем да. Жыл сайын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан кандай иш чаралар аткарылып келет жана ошондой эле жылдык пландар кандай? Биздин министрлик тарабында аткарыла турган жумуштар боло турган болсок, негизинен көпчүлүк жарандарыбыз кайрылып калат, ошо өзгөчө кырдаал болгон учурда гана иштейт дебесин үчүн мен түшүндүрүп айтып кетейин да. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эгер бир өзгөчө кырдаал катталбай турган болсо, биз 2021-жылы аткара турган жумуштарыбызды 2020-жылы пландаштырабыз дагы, ошону бекитип биздин бир жылдык бюджетибизге карап ошо бөлүнгөн акча каражаттын негизинде ушу 3 багытта ушу жумуштарды жүргүзөбүз. Бул капиталдык курулуш жумуштары, бул мисалы чоң объектилерде жумуш аткаруу, бул Чуу дарыясынын жээгин бекемдөө, ушуга окшогон жумуштар. Бул атайын алдын ала экономикалык негиздемелердин негизинде тендерге берип, атайын тендерден уткан подряд ишкана менен ушул курулуш иштерин жүргүзөбүз. Ушул Чуу дарыясынын жээгине окшош чоң объектилерди айтып атам да. Экинчиси, бул атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу жумуштары дейбиз. Буга биз тендерге койбойбуз, бул 500 000 сомго чейинки чыгымды талап кылган объектилер. Ошол эле учурда бул түздөн түз гана чыгымдар гана жок болот да. Бул деген жанакы быйылкы жылга 304 объектиге биз жумушту аткарууну мерчемдеген болсок, бүгүнкү күндө ошол багытта жумуштар жүргүзүлүп атат. Азыркы күндө 90 объектиде биз жумушту жүргүздүк, 90 объекттин 76 объектисине жумуш бүгүнкү күндө аяктады. Бул деген жанакы дарыядагы суунун нугун буруу, дарыянын баягы кичинекей жээктерин бекемдөө, өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан товардык материалдык багыттарды бөлүп беребиз. Жергиликтүү бийлик менен чогуу ошол жерге орнотуу, мисалы бул габион сеткаларын орнотуу, же болбосо кичинекей көпүрөлөр, ички чарбалык көпүрөлөр кооптуу жарылык жаралып аткан болсо, алардын баягы таянчаларына цемент бөлүп берип, арматура бөлүп берип, жергиликтүү бийлик менен ошолорду калыбына келтирүү жумуштары, жанагы баягы сел өтүүчү сайларды тазалоо, баягы ички чарбалык каналдарды тазалоо, ушундай жумуштарын биз жыл сайын аткарып келебиз. Эгерде өзгөчө кырдаал күтүлө турган болсо же пайда болгон учурда ошол жердеки биздин инженер техникаларыбызды тез арада өзгөчө кырдаалга алып кетебиз. Ал эми өзгөчө кырдаал жок болгон учурда биз ошол алдын алуу иштерин жүргүзөбүз. Ошол алдын алуу аткарган жумуштарыбыз биз короткон 1 сом, мисалы айтканда ошо 56 сомго чейин өзүнүн натыйжалуулугун берүүдө да. Эгерде биз бир сел өтүүчү сайды алдын ала сел келгенге чейин тазалап кое турган болсок,
кандай бир сел келген учурда ошол жер толуп кайрадан кийинки тазалаганга чейинкиге ошол жердекилер жумуштарын аткарып атат да. Себеби анын төмө жагында жаткан айылдарыбызды ошол каптаган жок деген түшүндүрөт. Эми сиздер ушул жыл сайын сезон менен жумуштарды аткарып келесиздер, жаз мезгилинде жана башка жээктерди чиңдөө, көпүрлөрдү кароо дегендей. Эми жай мезгили, күз мезгилинде кандай иштер аткарылат? Биздики ушул алдын алуу жумуштары бул бир жылга бекитилет. Ар бир сезондору бар, өзлөрүн аткарыла турган жумуштардын өзгөчө кырдаалдардын өзүнүн дагы сезондору бар. Мисалы жайындасы өрт көбөйөт, баягы эгин талааларда дегендей. Анан ошол эле өрт кыштын күнү дагы көбөйөт, баягы от жагуудан келип чыккандардан башталат. Ал эми жазда жайындасы бул баягы сууга чөккөндөрдүн саны көбөйөт. Жазда сел каптоо менен баягы таш кулоо жана жер көчкү коптулуктары бар. Кышындасы баягы кар көчкү коптулуктары, ушуларды өз сезондору карап жумуштарды биз бөлүштүрөбүз дагы. Ар бир машыккан адистерди ушул багыттарда жумуштардын ыкчам топтору даярдайбыз. Анан азыркы эле сиз айткандай кайсыл багытта эмне жумуштар аткарылат деген биздин аткарылган жумуштарыбыз бир жылга бул мерчемделип бекитилген. Мисалы суун дарыядагы суулардын кирүү өзүлөрүнүн циклы бар да. Ошолорго карата дагы биз жумуштарды бөлүнөбүз. Мисалы эрте жазда, мисалы кыштын күндөрү январь, февраль айларында биз жумушту баштай турган болсок, бул түндүктө эмес Ош облусунда, Жалал абадта, ушу Баткенде баягы кар жатпай турган жерлердеги сел өтүүчү сайларды тазалоо жумуштарын биз баштайбыз баягы кар кеткери менен. Андан жогорулап барып ушу бийик тоолуу райондорубузга чейин чыгабыз да жайдын күндөрү. Ошол эле учурда дарыядагы суунун деңгээлдери көтөрүлө баштайт. Мисалы биринчи мына Чаткал жактан баштап кирет дагы эрте жаздан. Чаткал, анан берки Аксы, Ала Бука, Аксы, Таш Көмүр, Ноокен, Базар Коргон, анан кийин Өзгөн, Алай, ушу эң аягында ошо Чоң Алай районуна чейин суулардын деңгээли ушундай көтөрүлүп сентябрларда ошол жакка барат да. Биз ошого карап туруп суунун деңгээли көтөрүлгөнгө чейин баягы суунун жээк бекемдөө жумуштарын Чоң Алайдан баштап бул жактан, мисалы Чаткал жактан дарыядагы суулардын деңгээли төмөнчө баштаганда биз кайра ошондойн айлантып жумуштарды жүргүзүп баштайбыз. Ал эми баягы дарыяга тиешеси жок сайларда участоктарды селдин жүрүшүнө жараша, мисалы бир сел өтүүчү сай бир жылга толуп кала турган болсо биз ошону кийинки жылга пландаштырып эрте жазда тазалайбыз дагы. Ошондой эле учурлар көп кездешет, кээ бирки жерден бир эле участокту 5-6 жолу тазалаганга туура келет да. Жамгыр ошол жерде точкучундай жаап туруп шагылга толуп кала турган болсо кайра эле кийинки жылды күтпөстөн биз ошол жерге кошумча киргизип ошол жерди дагы тазалаган күндөр болот. Көрөрмандарыбыз деле билсе керек, мисалы көпчүлүк учурда бир сел кеткен жерден 4-5-6 жолуга чейин сел кеткен, бир жылдын ичинде сел кеткен учурлар көп катышат да. Мисалы буга окшогон учур былтыр Аслан Бапта болду, Кадам жайда баягы Окуна сайларында болуп атат да. Ошого окшогон нерселерди биз аткарып турабыз жыл сайын. Эми техника кызматкерлер жетиштүүбү? Бүгүнкү күндө биздин өзгөчө кырдаалдар министрлиги жанакы Азиялык өндүктүрүү банкы тарабы менен биргеликте тендер өткөрүп 85 даана инженер техника сатып алганбыз. Бул тендерден өткөн азыркы учурда ошону техникаларды Кыргызстанга алып келүү иштери жүргүзүлүп атат. Буюрса жакын арада өзүбүздүн техникалар жетишерлик деңгээлде бар. Биз дагы болсо биздин техникаларыбызды жаңылап заманбап кылып жетишке өзгөчө кырдаал болгон учурда эч кандай жолтоосуз жумуштарды тез арада адам өмүрүн сактап калууга жана материалдык чыгымды азайтууга жумшайбыз деп ишенебиз. Дарыбек Абдырасулович, сизге чоң рахмат. Ушул жер көчкү деги эле жазгы талаа иштери тууралуу айтып бергениңизге ишиңизге иликтерди каалайбыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ишилгери программасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин калкты жана аймактарды коргоо башкармалыгынын башчысы подполковник Дайырбек Каримов менен маек жүргүздүк. Биздин каналдан алыстабаңыздар.